Ош шаарыма урматым, өлкөмө кызматым. Бекмырза Эргешев, номер 7. Эй, оңдон ачкыла, эй. Ортону ачып койгула. Жакшы. Туугандар, Саат алдыр, 12 алдыр. болду го, 12де да турасың. Туугандар, жанагыдай тоскоолду алдыра чыгып алалычы. Туугандар, шашпай жолду бошотуп, учурашабыз баарыбыз жүрүңүздөр. Мына жерден алыстап алалы, туугандар. Жолду ачып коюңуз. Жолду ачып коелу, мындай чыгалы бер. Жолду ачып туруп. Я всегда чувствовал себя. Бияка чыгарып алайынчы. Бияка кененирээк айттык го, туугандар. Жүр эле, кенен жака чыгарып алайын. Мына маяка бош жагы. Эмне кыласыз? Бар, ошончо күтүп атат, 4төн бери биз учурашып, жамалыңызды көрүп. Ой, балам, кандай? Амансыңбы? Жакшы. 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 Кандай? Амансыңарбы? Жакшысыңарбы? Болду, силдерби? Э? Алла Жакшы. Кандайсыз сиз? Ден соолук. Бала чака. Амансың. Жакшы. Адахан. Салам алейкум. Кандай? Кандайсың? Жакшы, ден соолугуң жакшыбы? Жакшы. Кудайга шүгүр. Жакшы. Азыр сурап атпайбы? Эркиндикке чыгып алып кандайсыз деп. Мен айттым, мен дайыма эле эркиндикте болдум. Адамдын жүрөгү эркин болуш керек. Жүрөгүңүз эркиндикте. Адамдын жүрөгү Өзүңүз эркин болсо, капаста болсоңуз да, жүрөгүңүз эркиндикте, агай. Баракелде, ошондуктан Сиз таптаза инсансыз. Кенен, мен ишенет сен. Оозуңа келмей, жүрөгүңдө намазың бар постоянно. Иншалла, көрдүңөр, жигиттер, баарын көрдүңөр. Алейкум ассалам. Ийненин учуна илип алаар бирдеме таба албай коюшту. Бирок ошого карабастан, бул кыргыз сотунун тарыхында биринчи жолу болуш керек. Эч кандай күнөөсү жок экен, бирок күнөөлүү деп таап берсеңиз деп жалдырашты. Мына ушундай күрөш дагы бар алдыда. Бул шермендешилик ааламга кетти, бул шермендешилик. Еврокомиссия 30 жыл эмес, кыргыз сот тарыхында мындай нерсе болгон эмес. Мына ошого карабастан дагы мына бүгүн 30 күн деп мүнөт мүнөтүнө чейин, секунд секундуна чейин эсептеп олтурушканды, бул мындай бир Аллах сиз менен. Аман болсун. Мунун баарынын артында, Аллах насип кылса, чоң жакшылык бар. Баардыгы чоң жакшылык. Кудай кааласа, мен сиздердин ушул жерден турганыңыздардан пайдаланып, баарыңыздарга терең ыраазычылык айткым келет. Айрыкча айылда, жер жерлерде, Москвадан бери келген азаматтарга баарына терең ыраазычылык айткым келет. Сизге Сахалинден салам. Мага рахмат. Бүткөн Кыргызстан салам айтты. Мага бул жерде отуруш эч кандай кыйынчылык жараткан жок. Себеп, качан өзүңдүн актыгыңды билгениңде, эч кандай кыйынчылык сага тоскоолдук боло албайт. Иншалла. Бул бир жагы, экинчиден, көптөн бери айтып келдик го жана ак ийилет, бирок сынбайт деп. Мен айттым биринчи күндөн баштап, ак ийилбейт дагы. Ак ийилбейт дагы, сынбайт дагы, Кудай кааласа. Баардыгы өзүнүн нугу менен кете берет. Ар бир нерсенин аркасында бир жакшылык бар деген үмүт менен жашоо уланышы керек. Если вы не согласны с решением суда, Вы его не обжаловали. Да, Теперь как почему не будете? обжаловали? Мы посмотрим. Ваши действия в дальнейшем. Есть еще срок. Есть еще время. Мы это посмотрим, мы это обсудим со своими адвокатами, посоветуемся и будем действовать дальше. Но приговор суда вы считаете незаконным, да? И не признаете его? А вы считаете законным? Ну, это Почему вопрос. вы не же обжаловали тогда? Не обжаловали же приговор суда. Я сейчас вышел. Все еще впереди. Суроолорду көрдүңөр, э, амандашып. Сроки есть, значит, еще. Мүмкүн болсо, уруксат берсек, туугандар. Сроки как? В соответствии с законодательством. Могул жерди бошотуп калды. В соответствии с законодательством Мандат маселеси дается 30 дней со дня получения приговора. А я приговор получил 16 апреля на руки. Так что все еще впереди. Ден соолугуңуз жакшыбы? А вопрос мандата вот спрашивает депутат. Кандай болуп атат, Ахан Кимсанбаевич? Кыргызстанда баардык нерсе боло берет. Кыргызстанда баардык нерсе боло берет. Кудай буюрса, мындайда ар бир нерсе өзүнүн орду менен болуш керек. Мен айтып атпаймынбы, мына ушул 8 айдан берки ар бир жасалып аткан кыймыл аракеттердин баардыгы Кыргызстанды дүйнөгө маскара кылып бүттү. Кыргызстанда конституциянын жок экендигин, Кыргызстанда мыйзамдардын жок экендигин далилдеп койду бизсиз эле. Мандат маселеси, биздин мандат, Аллага шүгүр, ушул мына ушул болуп аткан нерселердин баары ушул мандат үчүн болуп атат да, көрүп атасыңар, ошол үчүн гана болуп атат да, башка маселеси жок. Биз күрөшүп келгенбиз, биз соңку демибиз чыкканча күрөшө беребиз. Аллах сиз менен болсун. Кудай кааласа, Кудай кааласа, баардыгы жакшылык болсун. Баарыңарга рахмат. Жетип алыңыз. Жеңиш алдыда буюрса. Жок. Жолугабыз дагы, Аллах жакшылыктар, аманчылыкта, ийгилик баарыңарга, силерге рахмат. Аман эсен жетип алыңыз. Кандай, амансызбы, жакшысызбы? Ден соолугуң сынбасын. Кандай, байсыңбы? Баракелде, жакшы жигиттер, аманчылыкта, жакшылыкта жолугалы. Ооба. Жакшы эс алыңыз. Сен Казандан кетип келдиң. Ачка, бияка отурасызбы, алдыга отурбайсызбы? Аманчылык болсун. Болду, жакшы аласыз. Менин шаарым, менин өлкөм. Бекмырза Эргешов, номер 7.